4-nçü август. Кудайдын ишеним дүүлүгү биздин коопсуздугубуздун кепилдиги. Кудай кимдерди алдын ала белгилесе, ошолорду чакырды. Чакыргандарын актады, актагандарын даңктады. Римдиктер 8-нчү бөлүм 30-нчу аят. Кудай дүйнөнү жарата электен мурун кимдерди куткарууга алдын ала белгилеген болсо, ошолордун эч бирин орто жолдо жоготуп койбой, аягына чейин сактап, өзүнүн түбөлүктүү даңкына киргизет. Кудайдын балдары болууга алдын ала белгиленгендердин эч кимиси чакырылбай калбайт. Чакырылгандардын эч кимиси акталбай калбайт. Акталгандардын эч кимиси даңкталбай калбайт. Себеби Кудайдын өз келишимине болгон ишенимдүүлүгү үзүлгүс болоттон жасалган чынжырдай бекем. Ошондуктан Павел мындай дейт. Силерде баштаган жакшы ишин Кудай Ыйса Машаяктын күнүнө чейин аягына чыгарарына бекем ишенем. Филиппиялыктар 1-чү бөлүм 6-нчу аят. Теңирибиз Ыйса Машаяк келген күнү кемчиликсиз болушуңар үчүн ал силерди акырына чейин бекемдейт. Силерди өз уулу Теңирибиз Ыйса Машаяк менен мамилелешүүгө чакырган Кудай ишенимдүү. 1-чи Корунтуктар 1-чү бөлүм 8-чи 9-чу аяттар. Жалган сүйлөбөгөн Кудайыбыздын убадалары ушундай. Кудай өзү канчалык ишенимдүү болсо, кайрадан төрөлгөндөрү коопсуз болоруна ошончолук ишенимдүү кепилдик берет.